Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, мына акыркы маалдарда мамлекетибиздин кырдаалы өтө курчуп кетти. Биз ушу кырдаалды жөнгө салуу боюнча силерге берген убаданын негизинде Садыр Нуркожоевич Жапаровду түрмөдөн чыгарып, аны актап, андан кийин мыйзамдуу түрдө Жогорку Кеңештин 61 депутатынын берген добушунун негизинде Садыр Жапаровду жаңы премьер-министр кылып дайындадык. Эми ошону дайындагандан кийин мамлекетибиз кайрадан ушунчалык чоң ызычуудан кийин кайрадан ушу мыйзамдуу талаак алып келип, ошо мыйзамдын негизинде гана аракет кылайлы деген үмүтүбүз бар жана ошону гана жасап атабыз. Биз бир дагы мыйзамсыз иш жасаган жокпуз. Мыйзамсыз бир кароолчуну дайындаган жокпуз. Ошондуктан бүгүнкү күндө бардык иштер мыйзам чегинде болуш керек. Ошол эле мезгилде биз мыйзам чегинде жүрүшүбүз керек, мыйзам чегинде аракет кылышыбыз керек, жана ошого кайтышыбыз керек деген маалда көптөгөн саясий күчтөр, кээ бир партиянын өкүлдөрү, мына Сурабалдиева, Токтогазиев дегендер, Токтогазиев бир 200 адам чогултуп алып эле тигил площадьтан өзүн премьер-министр деп жарыялап жүрөт. Бул деген биринчиден маңкурттук, акылы жоктук болуп эсептелет. Экинчиден эң негизгиси мамлекет ойлобогондук. Мамлекетибиздин биримдиктүүлүгүн, мамлекетибиздин тынчтыгын сактоо биздин милдетибиз. Бүгүнкү күндө ар кандай кызмат орундарына чуркап, же болбосо ошо бошогон кызмат орундарын талашып, мал мүлккө талашкандардын бардыгы бул каразгөйлөр. Бизге бүгүнкү күндө кызматтын деле кереги жок. Эч кандай байлыктын да кереги жок. Мамлекетибиз бүтүн болуп калса болду. Кыргызстаныбыз сакталып калса болду. Ошондон баардык күч аракетибизди жумшап, мына 3-4 күндөн бери тынбай чуркап жүрөбүз. Кудай буйрса, азыркы күндө мыйзамдуу талаага кайра алып келдик. Бүгүнкү күндө жаңы өкмөт парламенттин төрагасын шайладык. Абдалдай Муктабек Түсүповичти. Жаңы премьер-министр шайладык. Садыр Нуркожоевичти. Эми Садыр Нуркожоевич өкмөттүн составын шайлап, ошол мамлекетибиздеги алдыга жылышыбыз керек. Анан тияктан бирөө 2000 адам чыгара калып, бияктан бирөө 2000 адам чыгара калып, ушинтип эле отура берсе, бул эмне деген жакшылык болсун. Ошондуктан мен кайрылып кетем, урматтуу шайлоочулар, биздин силерге берген убадабыздын негизинде 1 ай болуп биз айтып жүрдүк. 1 ай бою айттык, ошол Садыр Нуркожоевич чыгарабыз, мыйзамдуу түрдө бийлик алып келебиз деп. Бийлик алып келдик. Эми ар түрдүү ушактар таратып атышат. Бизди Матраимовдор менен бирге экен деп атышат, жана башкаларды айтып атышат. Ал маселе калп. Мунун бардыгы провокация. Каяктагы Матраимовдор? Матраимовдордун бардыгы качып кетти. Жок азыр мамлекетибизде. Мурдагы президент дагы качып кетти. Мурдагы президент дагы жок азыр мамлекетте, көрбөй атабыз. Ошондуктан азыр мыйзамдын чегинде гана аракет кылышыбыз керек. Ар түрдүү топторго бөлүнбөстөн, провокацияларга бөлүнбөстөн, бири-бирибиз менен чабышпастан бир мамлекетти сактап калышыбыз керек. Эгерде андай кылбай турган болсок, мына ар түрдүү күчтөр башын көтөрүп атат. Куралдуу күчтөр чогулуп атышат. Ар жактан кандай уюмдардан акчалар келип атат деп атат, куралдар келип атат деп атат. Эгер мунун бардыгын чогултурса, коомубуз мындан да жаман болуп жарылышы мүмкүн. Ошондуктан мен биздин шайлоочуларыбызга, кыргызстандык мекендештерибизге баарына кайрылып кетемин. Баарыңыздарга, ар бириңиздерге Кыргызстан керек болсо, ар бириңиз аракет кылыңыз. Кылган аракетибиздин бардыгы мыйзам чегинде болушун каалайт элем. Биз сөзсүз түрдө тил табышабыз, сүйлөшөбүз, ар түрдүү күчтөр менен сүйлөшүп атабыз, партиялар менен сүйлөшүп атабыз. Бирок биз бир гана нерсени талап кылып атабыз. Мыйзамдуулукту гана. Мыйзамдан чыгып, кээ бирлери айтып атышат, баарын таштап коюп, убактылуу өкмөт кайрадан түзөйлү деп атышат. Кээ бирлери айтып атышат, координациялык кеңеш менен биз өкмөт түзөйлү деп атышат. Жок, андай болбош керек. Биздин бүгүнкү күндө парламент бар, иштеп турган. Ошо иштеп турган парламентте депутаттардын каалоосу, депутаттардын добуш берүүсү менен гана мыйзамга киришибиз керек. Биздин мамлекетте мыйзам талаага кирбей турган болсок, башка эл аралык уюмдар турат, башка коомдук уюмдар турат, биздин өлкөбүз жок болуп кетүү коркунучуна турат. Ошондуктан биз бардык күчтөр менен, бардык саясий күчтөр менен жолугушуп, сүйлөшүп, ушул мамлекеттин бүгүнкү тынччылыгын сактап калабызга деген чоң ойдобуз, үмүттөбүз.